Бул программа мына жүрөктөн чыккан, өзүмдүн тажрыйбамдан чыккан программа. Мен мына айтып атам, урматтуу агайын туугандар, мен айтып атам, мен мына мен деп сүйлөп калдым. Мен деп эч качан сүйлөшүп эмес элем, биз деп сүйлөшө элем. Биз деши элем. Эми мен десем, баягы добуш алыш үчүн бул дагы кээде айтпасаң болбойт экен. Мен, туугандар, силердин араңардан чыкканмын. Мен айырмам башкалардан. Совхоздо зоотехник болуп, мугалим болуп, совхоздо зоотехник болуп иштеп, ошол малчылар менен эле мал багышып, сакманчы менен сакман багышып жүргөн мен кыргыздын уулумун. Алыскы Кара Кулжа районунан, шарты оор районунан, Маламкадан да оор району, Кытайдын границасында турган колхоздун башкарма, совхоздун директору болуп жүрүп, сууга суу сугарып, суугачы менен чөп чапкан менен чөп чаап, ошол жердеги мугалим, врачтар менен, айылда иштеген ишкерлер менен, бүт катмар менен, аксакалдар менен, бүт катмар менен чогуу иштеп, чогуу жүрүп, проблеманы абдан жакшы билем. Ошон үчүн айтып атам, мен сенин араңардан чыкканмын деп. Мен бир бензин сатып же ун сатып чыккан жокмун, урматтуу агайын туугандар. Баардык мамлекеттик тепкичти басып өттүм. Губернатор болдум, министр болдум, аппаратта иштедим, кадр кызмат башкардым, премьер министр болдум. Мына эксперттер баарын жазып атат, мага да жазышты. Баардыгында бар. Мен дагы жазыштым. Бирок, урматтуу агайын туугандар, менин программам, баардык эл айтат. Менин программам бул жүрөктөн чыккан, жүрөктө и башымда, урматтуу агайын туугандар. Эмне үчүн дегенде, мен колу менен кылып келгенмин. Кыргыз көчү жолун улайт. Сооронбай Жээнбеков татыктуу талапкер.